садыр Жапаровқа четелдік өніктіштір, еке жолтан жол алып ерді. берди президент садыр Жапаровтың кортежин қоштып жүрүүчү еке жол навас ұнасы сатып алынды маалыматты мамлекет башчынын басма сөз қатшысы Ербол султанбаев тастықлады. соц тармактардын 2021 жылы чығарылған шевrole субурбан үлгісіндегі эки автоуына кортежге қошылып қалғанын жазып чығышқан. султанбаев бұға жооп берді. чет элдик өнөктөштөр мамлекет башчынын күзөт кызматы үчүн коштоп жүрүүчү эки атайын унааны гранттык негизде беришкен мамлекеттик казынадан эч бир каражат кеткен жок деп жазды маалымат катчы султанбаев кайсы өнөктөштөр кандай шарт менен кымбат унааны алып бергенин ачыктаган эмес булак спутник kg садыр жапаров кадамжайда жасалган мыкаачылык кечиримсиз иш баткен облусунун кадамжай районундагы жаш кыздын мыкаачы зөөкүрлөр тарабынан өмүрүнүн кыйылышы менин да зээнимди кейитти бул тууралуу президент садыр жапаров жазды кыргыз эли байыртадан кыз балага өзгөчө мамиле жасаган мындай мыкаачылыкка бармак түгүл кыз балдардын бир тал чачына залал келтирбеген нарктуу эл биздин элдин аялзатына кыз балага жасаган өзгөчө мамилесинен улам кызсайкал жаңыл мырзадай баатыр кыздарыбыз курманжан даткадай акылман энелерибиз чыккан жакына эле нарктуулукту сактоо жана жайылтуу тууралуу жарлык кабыл алганыбыз да бекеринен эмес бул коомубузду сырттан кирген жаман адаттардан сактоо үчүн улуттук идентиүүлүгүбүздү калыбына келтирүү максатында алдын ала көрүлгөн аракет болууда урматтуу агайын туугандар кадамжайдагы мыкаачылыкты баарыбыз жектейли жаш муундарга болгон тарбия насаатыбызды күчөтөлү ар бирибиз коом алдында жоопкерчилигибиз бар экенин эстен чыгарбайлы мен ички иштер министрлиги баштаган күч органдарына жана башка тиешелүү мекемелерге уул кыздарыбызга карата зордук зомбулуктарды алдын алу иштерин күчөтүүнү тапшырам кадамжайда жасалган мыкачылык кечиримсиз иш кылмышкерлер өтө катуу жаза алууга тийиш бул иш менин жеке көзөмөлүмдө болот деди ал